Амансыңдар, жолдастар. Мен сіздерге бүгін үңгір көрсетем. Ал үңгірдің аузын мына жерде үлкен айдақар жылан бағып жатыр. Мен көріп тұрсыздар. Бұл үңгірге келгенде ба байлап жүріңіздер. Үңгірдің аузы мына жерде. Қазір сіздерге осы үңгірдің ішін көрсетемін. Мына жерді алтын құм деп атайды. Мен қарасаңыздар, құмның бәрі жалтырап жатыр. Мына жерден үңгірдің үстінен түсуге болады. Кішкентай шие гүлдеп тұр. Негіз шиелер жүгілдеп болды. Thank you.
Hazır öngördüğe kırıp şimdi korsetim. Сейчас буду заходить в чертову пещеру. Оған төрт жерден кіруге болады. Мына жаң алдынан, сенге мына батыс жағына жанынан.
Одан кейін мынаның үстінен түсуге болады. Можно и вот отсюда сверху спуститься. Мына тасты былай айналып кетуге болады. Можно вот так обойти этот камень. Ал эми мына жерде мына төртүнчүсү. Оңтүстүк жактан кирүүгө болот. И вот четвертый вход с южной стороны.
Ал агайындар, мына сүйрөттүн эч кандай тарыхый маңызы жок. 2002 жылы Капал Арасан шипажайында дем алып аткан кишилерди мен осында жайып алып келгем. Тамашалап көрсөтүүгө. Сонда эле калжыдай салгам мен, Нованы атан замандан салынган дүйнө деп. Сонун бир кишилер Google Planet жер шарын картасына мынаны тамбалы тас деп киргизип жиберди. Бул энди дурус эмес. Азыр бул энди кайдан кашан пайда болгонун силерге айтып берем. Мына жерде үлкен тас эки тастын арасында кысылып турган өз салмагын мен астында асты бос болгондон кийин жарылып экиге бөлүнүп кетти. Азыр бир дөө балыктын аусу сыяктуу болуп тур. Мына жерде халакай өсүп тур. Дәрлік шөп. Мына біздің Арасан төңірегінде Шәкен Аймап атындағы киностудия 6 кино түсірген. Соның біреуісі 3-ші кино Арасанның жерінде түсірілген, бұл Красный Турксиб деп көрсөткөн 88 жылы чыкканда Арасанга келип кездешүү болуп биздин белгилүү актёрлор менен. Одан кийин Жай Турксиб деп көрсөткөн, ал энди азыр На перевале Турксиб атын ауыстырып жиберди. Бирок анда өкүнүчкө орой кийин кезде бул кино не экранга чыкпайт, не интернетте жок. Кур плакатынан башка. Сол энди жаңагы Красный Турксиб түшүргөн кезде биздин белгилүү атагы чыккан бүткүл жер бети тааныйтын Серик Конокбаев агабыз сол кинодо ойнойт. Сол бир эпизодунда жаралы болгондо түндө өңгөрдүн ичинде баксы дем салып эмдейди. Сол эпизод туура мына ошол жерде сүрүлгөн. Сондо мына жерде от жанып турат, Серик Конокбаев агабыз жатып, сол аны эмши баксы айналып дем салып эмдеп жаткан кезде мана жаңа сүйрөттү декорация ретинде сол казак фильм салып койгон. Бул энди үңгүр эмес, орустар чертова пещера деп атап кеткен, казактар жай үңгүр деп атайт. Ал негизи бунун жаратылышы ылгый тастар кезинде мынанын баары топурак кум менен жабык болгон. Сонун жылда кар эрийт, жаңбыр жаабат, сонун үстүнөн аккан суулар менен мына баары ойулуп топурактар кетип, содон ошол тастар жердин астынан чыккан. Эми сонун энди үңгүр деп атап эл үйрөнүп кеткен. Ал эми негизи бул үңгүр эмес, ошо жаңагы үлкөн-үлкөн гранит тастарынан пайда болгон нерсе. Ал энди үңгүрлөрдү келеси түшүрүмдөрдө силерге көрсөтөмүн. Ал эми курметтүү достор, бүгүнкү менин түшүрүмдөрүм аякталды. Келеси кездешкенче аман эсен болуңуздар. Келеси жолу үңгүрлөрдү көрсөтөм. Өткөзүп алмай, менен бирге болуп, ошол каналда
тамашалап аман эсен болуңуздар. Thank you.